жана куткаруучулары аэропорт тогонда саналуу гана мүнөттөр калды. Ал убакта аэропорттун ичинде ушундай өз мекенине аман-эсен кайтып келишти. Кыргыздын баатырлары жана куткаруучулары аэропорт тогонуна саналуу гана мүнөттөр калды. Ал убакта аэропорттун ичинде ошол эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери жана дагы жалпы каалайык журт менен биргеликте жогорку деңгээлде тосуп алуу даярдыктары көрүлүүдө. Өзгөчө оркестрдин коштоосунда бир нече адамдын өмүрүн сактап калган каармандарды Манас аэропортунан туугандары, жакындары, кесиптештери, активисттер жана Түркиянын Кыргызстандагы элчиси тосуп алды. Барбайлык койсом эмне болот? Ал жак өтө кооптуу. Бул жакта эле калчы. Мен жалгыз каламбы дегендей деп айттым. Бирок булардын иши ушул экен. Мен антип бир айтканым эле боло бербейт экен. Мен кетти. Кудайым бирсе аман эсен азыр. Bir kança minuttan giyin, görüşünge Kuday'ı buyurup nasip et etken. Özün kal olsun, benim gitti de şaka var. Kutkarıp gireyim, yer tutuyor olduğunda Türk özü. Anam, hoş oldum. Az kutu kutu sen mi? Simit kalabı sözü, kanıştık simit kalabı. Yer bulundun, cigit bulundun, bana bilirsin. Hoş oldum. Кыргыздын сыймыктуу баатырлары, куткаруучулары мына ушундай аэропорттон келип жатышат. Бул жакта тосуп алгандар бирде сыймыктанса, бирде кубанып, бирде толкунданып турганчага аман эсен өз мекенине алгачкы рейс менен 81 куткаруучу кайтып келишти. Өз өмүрүн тоокелге салса да, бордош түркөлү үчүн жан аябай иштеген каармандар 8 адамдын өмүрүн сактап 198 сөөктү алып чыгышкан. Сиздер билгендей 127 боз үйдү жеткиздик, жана мобилдик госпитальды жеткиздик. Эми эң негизги аякта болуп аткан жумуштун керектүүсү бул мындай даана эле көрүнүп турду, бул куткаруучулардын жумуштары көрүндү. Мына биздин мобилдик госпитальдын иш сапарын жүргүзүп аткан аябай катуу далилденди. Анан сөзсүз түрдө могу биз ушу боз үйлөрдү салып ушу үйсүз калган элге бир шаарча түзүп бергенибиз бул дагы кыйла жардам болуп көрүндү. 1911 жылы Чүй өрөөнүндө болгон зилзалада түрк бордоштор жапа тырмак керишип финансылык, физикалык жана моралдык жардамды аягын эмес оорсунуу башына келген Түркияга Кыргызстандагы алгачкылардан болуп жардам колун сунду. İlk giden grup oradaki ihtiyaçları belirledi. Algaçkı top, oşol jertüre bolgon jerge bargandıktan al jaktagı muhtajdıktardı, gerektirüçü oyundarı barın izleştirdi. Sonra Kırgızistan Acil Durumlar Bakanlığı yine iki tane nakliye uçağı kaldırdı. Burada. Onun negizinde Kırgızistan Özgöçö Kırdaldar Ministerliği iki uçak menen jardam görsöttü. Кыргыз куткаруучулары Түркиядан акыркылардан болуп чыгышты. Аларды түркөлү чоң сый урмат менен узатышты. Себеби, андагы куткаруу мезгилинде бир топ кыйынчылык жаралганына карабай, өз вазыйпасын, милдетин мыкты аткарышкан. Экскаватор менен биз плитаны алдырып аткан учурда мен өзүмүн кесиптешим экскаватордун чекесинде турган. Ошол жерден бир Куран китеп, Куран китепти görüp токтотуп экскаватордун айдоочусу токтоткондо барып ал арзамат үйүн чыккан. Ал жерде карасак ошол Хатай шаарындагы жанагы жергечкүдөн ураган үйдүн алдында бир семья үй бүлө толугу менен калып калган экен. Ал ичинде эки эркек баласы, бир кызы жана аялы менен. Эң кыйыны болсо ошо акыркы 290 сааттан кийин чыккан адамда ошо бир семья экен. Бир семья болуп анан ошол атасы апасы анан бир кичинекей баласы тирүү чыккан анан ошол
кичинекей балдар өлүп калганы да ошол бир семьяда эми ошолор менин көзга немемде азыр ошолордун ата-энеси кантип жашайт деп же ошону көрүп ошол балдарын берип коюп анан ошолду мен элестете албайм да. Баягы менин эң негизги бир ушул жака барып бир сабак алып келдим. Баарыбыз эле баягы дүйнө дүйнө дей берет экенбиз, ушу бир күндүк экен да дүйнөнү, ошону билип келдим мен өзүм барып лично. Мындай иштерде адам эле эмес, үйрөтүлгөн иттердин да ролу чоң. Алар алыстан жыталып, адам жаткан жерде айланчыктап, таап чыгууга жардам берген. Турцияда бул эми баргандан бери бул иштелип атты, бул ит өзүнүн кызматын аткарып атты. Баягы сезүү жактары менен бизге көп эле жардамын тийгизип келди. Булардын баягы жит сөзү органы жакшы иштеп иштегендиги үчүн бул эртерээк баягы жандуу жансыз денеби бар жерге барып кетпей айланчыктап туруп алып атты. Ошонун негизинде баягы табууга куткаруучуларга дагы жакшы жардам көргөзүп келди да. Эки элдин достугу, бири-бирине болгон сый урматы жакшылыкта кыйын күндө да ажырагыс бойдон калат. Кыргызстан куткаруучуларды гана эмес, боз үйлөрдү, жылуу чатырларды, кийим-кече, дар-дармектен өйдө жиберди. Биз боордоштордун буга чейинки жакшылыгын унутпагандай эле, кыйынчылыкта сунулган кол эч качан унутулбай тургандыгын Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган белгиледи. Асылбек Байлиев, Руслан Бараненко, ЛТР, Чүй облусу.